Чолон акага 220га өттү. Пайда алгандан тартыласың да. Ооба. 220га алды Төлөн ака. Баары көрдү. Кыял сурап атат. 5000 сом бердим. 5000 сом базар. Төлөн оо, башынан бери турам, бирок. Канча бердиң? 225 000 сом. 225 берди. Ким? Evet, Деңгел деңгел урту бер. коюңчам, бериң. Бир жаш эле берейинчи. Мына ушинтип. Канчага бересиз? Канчага бересиз? Төлөн жерде. 60 берейинби? Жөн эле бериң. Мекенибизде келгенде Төлөн оом жүрчү. 300 300дөн түшүп эле берейин. Эми сиз муну нары бери жетелебей бериң, биз жетелейли да. Сиз пайданы алың, жерде болду. Жаш качкарларды катуураак сүзүп койгон мекен. Сен сүзгөн силерди өстүрөм кайра. Жетелеп, жетелеп эме кылып. 220 болду эле. 5000 бер. 5000 бер. Өзү 300гө бербей турган ат. Канча берди? Төлөн аба. Адам пайда көргөндө өсөбү, зыян көргөндө өсөбү? Ушуну айтың. Пайда көргөндө өсөбү, зыян көргөндө өсөбү? Өз пайда көргөндө өсөт. Зыян көргөндө чүңкүбөй кайра. Канча берди? 260 эле берди. Төлөн. Кыял. 40 000 сом эле айттым. Эми мындай кыл. Дагы 5000 кош, сатса сатты, болбосо жок, мындай бири-бирибизди сыйлашып эле. 10 000 сом пайда беребиз. Болду. Нар жагында эч ким кап болбойт. Клиентиңиз болсо сата бересиз. Келет. А болду, анда бериң, ушу клиентке бериң анда. Клиентке бериң анда. Жок, Төлөн оом. Сатабыз. Сатады. Кудай кааласа, жаш буга сатады. Жаш буга. Ооба. Азыр жакшы пул болду. Жашын эмне деди? Ооба, канча деди жашын? Төрттөн жогору. Ооба. 6 асыя. 6 асы, э? 6 асыя. Ача бер. 6 асыйга дейм 10. Кең эми Да 10 чыкты. баягы сиз дагы өзүңүздүн кадырыңызды билиң. Мындай билип билип эле коштук. Бериң эй. 10 000. 10 000 сом. Бериң, Төлөн оом. Жакшы эле. Бараканы кагың. Топоратка деле 10 000, 15 000 коюп атабыз. Эми коюң эми, бул жагына чыра албайм. Азыр ошондой. Чочпой эле ала берге. Жок, чочуганда эмес, бул жерде бири бирибизди сыйлап эле. Сыйлап. Жанагы зыян эмес, пайда берип сураш керек го, сүннөт го, ошону кылып атабыз, ака. Бериң. Сен 46 000. Мен клиентим жок, ака, мен ака. Баардыгынан табакелге алабыз, туура. Эртеңиз алабыз, Төлөн оом. Өйдөрөөк сатам десеңиз. Эми силер о качантан бери соодада жүрсүз. Силерден ашыкча немебиз жок да биздин. Табакел да. Кең бериң, Төлөн ака. Жантөрө, жакшы эле пулга сатып аласың азыр. Эми жакшы эле пул болуп атат бул жагы. Жакшы ниет кылып ала бер. Жакшы ниет кылып ала бер. Бул делечи өзү деле айтты го. Канчага дейсиң? Тарткандан эмес. Менден сурайын. Адамдар келип. Билбейм, мен сөзүмдү коштум да. Ооба. 5000, 3000. 2000 берейин деген ат эмес да бул. Базарда ошондой эле да, үйдө болгондо башка эле. Кыялындай мен айтканым 240 000 сом берди. Кыскасы, 260. Төлөн абам бербеди бизге. Мен айтканым. Мына түштү мына дагы. Сатып аласың, жакшы.